Министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов Талас облусуна болгон жумушчу сапарын алганда жер үй кенендеги Талас алтын комбинатынын иши менен таанышты. Анда Алтын Альянс компаниясынын кызматкерлери алтынын электролизи жана эритүү процессин көрсөтүштү. Натыйжада 25 килограммдан ашуун алтын куйма салынды. Белгилей кетсек, бүгүнкү күндө 1 тонна 86 килограмм алтын өндүрүлүп, баалуу металдарды сатып алуунун артыкчылыктуу кууна ылайык 940 килограмм тазаланган алтын улуттук банк тарабынан сатылган. Жыл аягына чейин 2 тонна 300 килограмм алтын өндүрүү пландалууда. Марипов ошондой эле калдык сактоочу жайдын абалын да текшерди. Алтын Альянс компаниясы маалымдагандай, калдык сактоочу жайдагы калдыктардын коопсуздугу камсыздалып, кенди иштетүүдө эл аралык экологиялык талаптар толугу менен сакталууда.